Коронавирус тагы 35 адамдан табылды. Көбү Бишкекте, абал турукташты дегенге али эрте. Кыргызстанда соңку бир сутка ичинде коронавирус жуккан 35 адам катталды. Бул тууралуу 4 майда Саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлү Айнура Ахматова билдирди. Алардын арасынан Бишкекте 26, Чүй облусунда 2, Нарын облусунда 1, Жалал-Абад облусунда 5, Баткен облусунда 1 адам. Ахматованын айтымында бир суткада 11 бейтап айыгып чыкты. 4 майга карата Кыргызстанда коронавирус 830 адамдан табылды. Алардын 10 кайтыш болду. 575 бейтап айыгып чыкты. Коронавируска байланыштуу Кыргызстанда Коопсуздук кеңешинин чечими менен Бишкек, Ош, Жалал-Абад шаарларында жана Атбашы районунда 10 майга чейин өзгөчө абал, ал эми калган аймактарда өзгөчө кырдаал режими калтырылган. Адистер өлкөдө коронавирус жуккандардын саны эң көп каттала турган мөөнөт 20 апрелден 24 апрель болот деп болжолдогон. Укук коргоочу кечирим сураган дарыгер кайра-кайра суракка чакыртылып жатыптыр. Укук коргоочу Гүлшайыр Абдирасылова кечирим сураган медицина кызматкерлери тууралуу президент Сооронбай Жээнбековго жазган кайрылуусу боюнча териштирүүнү токтотууну суранды. Бул тууралуу ал 4 майда Азаттык радиосуна айтып берип, кайрылуусунда сөз болгон дарыгерлер кайра-кайра суракка чакырылып, убара тартып жатканы маалым болгонун, калыс териштирүү жүрөрүнө күмөн санап калганын билдирди. Бектур Апышев бир нече жолу суракка чакыртылыптыр. Бир элеме ал эмес, жетекчилери да чакырылган экен. Бүгүн түштөн кийин менин кайрылуум боюнча кайра чакырышат экен. Тергөөчүгө бир дооматым жок, бирок аябай кайгырып чыктым. Себеби жөнөтөрүн жөнөтүп алып, ортодо медицина кызматкерлерин кысым алдына калтырып коюптурмун. Андай тергөөнү жүргүзбөй эле кое берисин андан көрө. Баары бир Дастан Бекешовго жооп бергенде эч нерсе табылган жок деген жооп келет. Андан көрө аларды деле кыйнабай койсун. Бүгүн ушундай кайрылуу жасадым. Кылым шамы укук коргоо борборунун өкүлү Гүлшайыр Абдирасулова 12 апрелде Facebook-тагы баракчасына мамлекет башчысы Жээнбековго жана башкы прокуратурага кайрылуу постун жарыялап, коронавирус шартында иштеп жаткан медицина кызматкерлеринин көйгөйү тууралуу айтып, көбөтпөй кайра ошол сөз үчүн кечирим сураган учурларга укуктук баа берүүнү өтүнгөн. Кечирим суратууга улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет тиешеси бар болушу ыктымал деген оюн айткан. Коронавирус кризиси өкүм сүрүп турганда медицина кызматкерлеринин жеке коргонуу каражаттары жетишсиз экени, транспорт менен камсыздалбаганы байма-бай айтылып жатат. Үй-бүлөлүк дарыгерлер Бектур Апышев Твиттерде жетекчилиги берген сапатсыз беткаптын сүрөтүн жарыялаган. Көбөтпөй анын Твиттер аккаунту өчүрүлүп, 12 апрелде Бектурдун жалган айтып койгон деген видео кайрылуусу тараганы интернетте кызуу талкуу жараткан. УКМК мындай билдирүүлөрдү өзүнө жеңил пиар кылууга аракет деп атаган. Башка прокуратура Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешовтун кайрылуусуна алар өз каалоосу менен кечирим сурашкан деп билдирген. Кыргызстанда коронавирус жуккан күч кызматкерлеринин саны 27 кишиге жетти. Бул тууралуу 4 майда коронавируска каршы республикалык ыкчам штаб кабарлады. Штабта өткөн брифингде Саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлү Айнура Ахматованын айтканына караганда, илдет жуккан 10 кызматкер айыгып чыкты. Калган 17'си Бишкектеги республикалык инфекциялык клиникалык ооруканада дарыланып жатат. Алардын 7'ү 3 майда жаткырылды. Токаев. Түркістан облысында су каптоодон 22 000 киши эвакуацияланды. Казахстандын президенти Касым Жомарт Токаев Твиттердеги баракчасына Өзбекстандын Сардаба суу сактагычында дамба жырылганынын кесепетинен Түркістан облысынын 10 айылын сууга туу каптады. 22 000ден ашуун тургун эвакуацияланып жардам алууда. Өзбек бийлиги менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат деп жазды. 2 майда Өзбекстандын Сардаба суу сактагычында дамба жырылгандан кийин чек аралаш Казахстандын Түркістан облысынын бир нече айыл кыштагын суу каптаган. Мактарал районунда өзгөчө кырдаал жарыяланды. Жекшембиде Түркістан облусунун акимияты тараткан маалыматка караганда 620 үй жай жабыркап, 3,5 миң гектардан ашуун айдоо жери жарактан чыккан. Облуста 22 эвакуациялык пункт уюштурулду. Кырсыктын кесепети 404 миллион теңгеге бааланууда.
Кыргызстанда жакынкы күндөрү аба ырайы туруксуз болуп, кээ бир аймактарда жаан-чачын катуу жаайт. Толорго кар жаап, кээ бир жерлерде катуу шамал болот. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлап, чукул билдирүү таратты. Анда 5-7 майда Ысык Көл, Ош жана Жалабат областарында нөшөр жаан, тоолуу аймактарда мөндүр жаап, абанын температурасы төмөндөй турганы айтылат. 4-7 майда Ош, Жалабат жана Баткен областарында нөшөрлөп жаан жаап, дарыялар менен арыктардан суу ашып кетиши ыктымал. Ушундай эле туруксуз аба ырайы 8-10 майда да бардык областарда сакталат. Өткөн аптанын соңунда Баткен областында нөшөр жаандан кийин каптаган сел суусу өкмөттүн эсептөөсүнө караганда дээрлик 70 миллион сомдук чыгым алып келди. Оору жугузасыңар, комендант такси, чаш тараштар тартип сактабай жатканын эскертти. Бир катар такси айдагандар санитардык эпидемиологиялык эрежени сактабай, сулуулук салондору, чаш тараштар бет капсыз иштеп жатышат. Андыктан юридикалык жеке тараптар жоопко тартылат. Бул туурасында Бишкек шаарынын коменданты Алмазбек Орозалиев маалымат жыйынында билдирди. Ал ишкердик жайлардын кожоюндарына кайрылып, санитардык эпидемиологиялык талаптарды катуу сактоону өтүндү. Такси кызматтарынын бир эмес 2 деңгээлде таш пара жатканын көрүп жатабыз. Мындай болбойт. Башкаларга оору жугузасыңар. Абал бизден ушуну талап кылып жатат. Жоопкерчиликсиз мамиле менен инфекциянын экинчи толкунун жаратып алабыз, деди Орозалиев. Ал шаардыктардан карантиндин талаптарын сактоону суранып, тартип бузулса мыйзам чегинде чара көрүлөрүн эскертти. Россияда коронавируска каршы вакцина табылганча киргизилген чектөөлөрдүн бир бөлүгү жоюлбайт. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министри Михаил Мурашко билдиргенин РИА Новости жазды. Чектөөлөр этап-этабы менен алынат. Бирок илдеттен тарашын алдын алган препараттар чыкканга чейин алардын бир бөлүгү сакталып турат, деди Мурашко. Ал ошондой эле илдет жуктургандар азайды деп эле майрамдап кетүү жаңылыштык экенин белгилеп, эпидемиянын экинчи толкуну жаралышы мүмкүндүгүн эстен чыгарбоо зарылдыгын кошумчалаган. Акыркы маалыматтар боюнча Россияда вирус жуктургандардын саны 134867 адамга жетти. Анын 16639 сакайып кетсе, 1280 көз жумду. АКШнын президенти Дональд Трамп Кытай катачылык кетирип, эми аны жашырганга аракет кылып жатканын 3 майдагы Focus News телеканалындагы эфирде билдирди. Мен Кытай тарап чоң ката кетирип, эми аны моюнга албай жатат деп ойлойм. Биз Кытайга барып иликтөө жасаганды каалаганбыз, бирок алар биздин келишибизди каалаган жок. Алар бизди кийинчерээк келүүбүздө, бирок азыр эмес экенин билдиришти. Менин оюмча алар ката кетирип, эми аны жашырганга аракет кылып жатышат. Эң негизги жаман нерсе Кытай өзүнө киргендерге тыюу салып, ал эми өлкөдөн дүйнөнүн каалаган өлкөсүнө чыгып кетүүгө уруксат бергенинде. Биз азыр алардан вирус чыкканын убагында кабыл алдык. Эми алар ошого жараша кенен отчет бериши керек, деген президент өз сөзүндө. Буга чейин АКШнын президенти Кытайды коронавирус тууралуу маалыматты жашырган деп айыптап, келтирилген залака үчүн миллиарддаган суммадагы компенсация талап кылышы мүмкүн экендигин айткан. Таласта обсервацияга алынгандардын саны көбөйдү. Бүгүн 4 майга карата Талас областында 59 адам обсервацияда жатат. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин Талас областындагы координатору Айжамал Шамбетова билдирди. Анын айтымында учурда штабтан келген жаңы алгоритм боюнча обсервацияга алынгандардын саны көбөйгөн. Бүгүнкү күндө бизде обсервацияда 59 адам, үй карантининде 1450 адам кармалууда. 2141 ПЦР тест алынып, Бишкекке жөнөтүлгөн. Анын ичинен 1937 адамдыкы чыгып келген. Баары таза чыкты. 204 адамдын тесттери текшерилип жатат. Штабтан келген жаңы алгоритмдер боюнча обсервациядагылардын саны көбөйдү. Анткени чоң капка постунан келген ар бир жаран түз эле обсервацияга алынып жатышат, деди ал. Гаражда жашаган үй-бүлөгө Германияда жашаган мекендештерибиз өз үйүн берди. Буга чейин интернет желелеринде Тажикстандан келген жаран 4 баласы, жалпы 8 үй-бүлө мүчөсү менен гаражда жашай турганы белгилүү болуп, аларга кайрымдуу мекендештерибиз тарабынан жардам көрсөтүлгөн. Аялды көргөн социалдык тармактын колдонуучусу эженин шартынан улам узак убакыттан бери Германияда жашаган мекендешибиз аларга өз үйүн бекерге жашаганга узак убакытка берип, бүгүн 4 майда аталган үй-бүлө ошол үйгө көчүп барышты. Бул тууралуу видео интернет тармактарга тарады.
Беларусьтун президенти Александр Лукашенко Минскиде өтө турган улуу жеңиштин 75 жылдыгына арналган аскердик парадты башка күнгө которуу мүмкүн эмес экенин айтты. Лукашенко билдиргендей, коронавирус пандемиясына карабай 9 майда миңдеген киши майрамдын өтүшүн каалайт. Лукашенко көпкө ойлонгонун, бирок согуштун ардагерлери аларды иш чарага алып келүүнү талап кылып жатканын белгиледи. Президент ардагерлер бийлик коронавирустан чоочулап парад уюштурбай койду деген ойдо калбасын деп кошумча. Буга чейин 7000 Беларусь жараны 9 майда эл чогулса, коронавирустун жайылып кетүү коркунучу чоң экенин эскерткен петицияга кол коюшкан. Коргоо министрлиги мындай эпидемиологиялык абал иш-чараны өткөрүү үчүн зарыл, анткени бул армиянын согуштук даярдыгынын бир бөлүгү деп билдирген. Беларусь бийлигинин маалыматына караганда өлкөдө 3 майга карата 16000 чукул кишиге коронавирус жуккан. Пандемия башталгандан бери 97 киши көз жумган. Соңку кезде күнүгө орто эсеп менен COVID-19 вирусун жуктуруп алган 800-900 бейтап катталып жатат. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму Беларусь бийлигин кескин чараларды көрүүгө бир нече жолу чакырган.